Силер анан тизеңерге коюп сүрөт тартасыңар. Силер кайсы сүрөттү тартасыңар? Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фондунун уюштуруусунда Жумгал районунда быйыл төрт жайлоо шартындагы бала бакчалар уюштурулду. Кызарт жайлоосунда жайгашкан Чайек айыл аймагындагы Шабданбек уулу Алтынбек атындагы бала бакча бул жылы экинчи жолу чыкты. Учурда бул бала бакчадан 19 бала тарбияланууда. Ойнотабыз ыттаты, ойногонду, ыттаты, бийлегенди үйрөндүм. Мен шаардан келдим. Биякта жакшы экен. Детсадтан сүрөт тартканды үйрөндүм, Манас айтканды, ырдаганды, кара жорго бийлегенди, мышык тычкан ойногонду, жолук салмай ойногонду. Эртең менен бул экөө деген эртең менен эрте эле саат 7де эле тамак ичип алып эле 9га кел дептир да, даярдоогочу. Анан десе, анан кийин 7де тамак ичкен боюнча жөнөбөдү экөө кийинип алышып. Үйдөн артыкчылыгы, үйдө мал менен, отун суу менен балдарга көп көңүл бурулбайт да. Ал эми бул жерде болсо балдарга татыктуу тарбия, билим берүү. Жомокторду үйрөнүп жатат жана ошондой эле эртең мененки гимнастика дайыма ошо кара жорго менен ачылгандыгы биз үчүн кубандырат. Бакча башчыларынын айтымында, балдарга тарбия берүү үчүн тарбиячылар кезектешип иштешет. Жергиликтүү бийликтин колдоосунда көчүп келген жайлоо шартындагы балдар бакчасына келгендер билим алгандан тышкары ачык асман алдында улуттук оюндарды да ойношот. 19 бала бала бакчага келип тарбияланышып, эртең менен эрте ушу бала бакча деп ушунча кубанышып, биз көчүп келе электе эле ушу балдар бизди былтыр таанып калышкан, бала бакча келет деп ушундай кубануу менен тосуп алышты. Ушундай эле бала бакчалар Кочкор районунун жайлоолорунда да бар. Жайкы каникул учурунда жайлоого эс алууга келген бөбөктөрдүн баардыгына көңүлдүү эс алуу тартуулоо үчүн бул Чолпон айыл аймагындагы Бүчүр балдар бакчасы да дем алышсыз күнүнө 3 сааттан балдарга билим тарбия берип келет. Ар бир күн окшош эмес, ар башка атайын расписаниябыз бар, ошол боюнча сабак өтүлөт. Аябай жакшы, балдар биякта аябай көп экен. Балдардын жайкы эс алуусун пайдалуу өткөрүү максатында уюштурулуп жаткан бакчаларга Роза Отунбаеванын демилгеси коомдук фонду керектүү окуу куралдарын алып берип жатса, жергиликтүү бийликтин жана жайыт комитеттеринин колдоосу менен эл көп отурукташкан жайлоолорго бакчалар жайгашып жатат. Айыл өкмөтүнүн жергиликтүү бюджетинен акча кетпейт. Бөлөк ата энелерден эч кандай салым болбойт. Болгону гана жайыт комитети болгон чыгымын мойнуна алып атат. Андан тышкары дем берүүчүлөрдүн арасынан ушу Финка банкы, биз ушуну менен ачып атканыбыз үчүнчү жайлоо бала бакчасы. Буюрса дагы планыбызда үчөө бар. Негизи айыл өкмөттөрүнүн колдоосу менен деп сүйлөшүп, районубуздун акими Адылгазы Имангазиевич жанагы орун басары Гүлбарч Бейманжанова чогуу сүйлөшүп чечкенбиз. Негизи боз үйүн айыл өкмөттүн жайыт комитеттери чечип бериш керек эле. Ал эми жана көрсөтмө куралын эмеректерин тарбиячылар биздин райондук билим берүү бөлүмү тарабынан чечилмек. Муну чечтик. Муну бирден тарбиячыны эмгек өргөгө кетирбей эле ошол экинин айлыгын эле төлөп берип атабыз. Ошол экинде жол менен чечип атабыз. Мындан ары жайлоо шартындагы бала бакчаларга келген балдар ар түрдүү өнөр да үйрөнүшөт. Бул үчүн аталган фонд тарбиячыларды окутуп жатышат. Эми жайлоо бакчасындагы тарбиячылар инновациялык методдор менен бөбөктөргө кол өнөрчүлүктү, шыктуу балдарга багыт берүү максатында да билим беришет. Бул канча? 18. А бул канча? 18. Бул 17 эмеспи? Балдарды өнүктүрө турган, балдарды мындай жандандыра турган, балдардын көзүн ача турган, балдарды кызыктыра турган иш чаралар байма бай болуп турат да. Борбордогу жана аймактагы университеттер менен биригип, ата энелер үчүн дагы балдарды туура тарбиялоо боюнча ар кандай мастер класстарды өтөбүз да. Демек, жайлоо бала бакчасы бул тоодогу бир маданий борборго айланыш керек да. Демек, биз ошол чабандарга ылайыкташыбыз керек. Себеп дегенде ошол алардын балдарына кызмат кылат. Себеп дегенде тоодогу чабандар ошол мал багалы деп жүрөт да. А ошол мезгилде балдардын өнүктүрүүнү камсыз кылыш керек да. Маалымат үчүн айта кетсек, быйылкы жылы өлкө боюнча 95 жайлоо бакчасында 2000ден ашык балдар тарбия алып жатышат. Нурзада Мукашева, Улан Келдибеков, Жумгал, Кочкор райондору.